Peki çıkıntıları gelişinde süt korluktun ribanın boluşu derede. Andan da ötkönü sapının bulturunda süt korluktun yeki türü orun alan. Akçağa akça mönetin uzartu, cana üstünü koşu veriyor. Mında anıqtamanın manisi, mında gelişimde katışının maksatı bölüyor. Kardarlarda tartu mena kalı oldu. Demek, ötep kardarlardan akı alı oldu. Ta, katışıcı belgin uysandağı kardarda tartkanda, cana kampanyanın şartlarına targanda alı özü, salım katarı koşpon akçadan azıraq tekobürü akısını batır. Жөнөкөй тил менен айтканда, ар бир катышуучу келечекте кириш алуу үчүн кандай бир сумманы төлөп берет. Ал эми товар деген болсо, бул шылтоо. Мындай компания менен иштеп аткан адамдын максаты соода эмес, деп. Эми анын максаты соода кылуу эмес, анын максаты башка болот. Башкача айтканда, товар келишимдин формалдуу бөлүгү гана деп. Демек, товар орто жолдо шылтоо болуп атат, ал формалдуу каржы пирамидасы эмес деп далилдеш үчүн. То есть бул каржы финансылык пирамида эмес деп далилдеш кыйын болсун үчүн ошол товарды коюп атат. Эгер да катышуучу шарттарды аткара албай калса, ал берген акчасын жоготот деп атат. Мындай шарт бул сыяктуу келишимдерди кумар келишимдердин жана натыйжасы белгисиз келишимдердин категориясына кошот деп атат. Ал эми шариатта мындай иштерге тыюу салынган. Туура бул айткандардын баары тең бул жашыруун каржы пирамидасы. Жана айттык, товар орто жолдо шылтоо болуп калат. Бул учурда мисалы үчүн Мериан Арт деген компания чыккан, орто жолдо сүрөттү бардыгын алдырган 300 доллардан, бул сүрөттү алып койсоңор келечекте 1000 доллар болот. Эртең ушул сүрөтчүлөр атактуу болуп кетет деген. Элдин баары ушул 300 доллардык сүрөттөрдү алган. Азыр үйүндө тарабы бирөөнү сурасак, бирөө кечээ интервью көрдүм эле алдыга иштеген экен, о чердагында подвалында жатыптыр. Ошолор анан байып кетти, ушул 1000 доллар көтөрүлдү десе күлүп койду. Бул жашыруун каржы пирамидасы. Ал жакта товар шылтоо. Буга чейин бриллиант таштар чыкты билесиздер э, сапфир таштар чыкты. Diamond Rewards. Diamond Rewards чыкканда эле мен бул жашыруун каржы пирамидасы, эгерде муну сот далилдей алса, анда бул каржы пирамидасы. Анда сизди сот, сиздерди соттоп салат деп мен иштегендерди бетин эле айткам. Бул эки ак болгондар, бул уголовный нерсе, бул мыйзамга туура келбей турган нерсе. Бул мыйзамсыз деп айткам. Азыркы сүрөттөмө тармактык маркетингде жок, азыркы сүрөттөмө жашыруун каржы пирамидасында бар. Товар орто жолдо шылтоо, адамдардан эптеп акча жыйналаш керек, ал жерде товар сатуу эмес деп. Туура ага кошулам, ушундай компаниялар бар. Булар тарматтык маркетинг эмес, булар жашыруун каржы пирамидалары. Аны айырмалашты билип алсаңыздар, урматтуу муфтият, аябай жакшы болмок. Сиздер өзүнчө фатва жазып чыксаңыздар туура болмок, мен муну туура көрмөдүм. Бул боюнча азыркы учурда Россияда Network Expert деген жалаң тармактык маркетинг эксперти деп турган өзүнчө бир коом түзүп атат. Ошол коом жашыруун каржы пирамидаларды, пирамидаларга каршы күрөшөт деп. Мен Кыргызстанда бул дагы нерсени демилгени көтөрүп жатасыз, болгону ошол мыйзамды жазыш боюнча кичине такалтабыз. Каржы пирамидаларына каршы мыйзам жазыш керек. Жана жашыруун каржы пирамидалар. Бирок жашыруун каржы пирамидалар пирамидалар бул эң коркунучтуу түрү бул, аны далилдеш өтө кыйын. Бирок сиз логикалык түрдө түшүнүп алсаңыз, аны айырмалай билип каласыз дагы, андай нерсеге түшпөйсүз. Жашыруун каржы пирамидаларынын жаман жери адамдар керек болсо ошол пирамидаларды иштеп коюп үйлөрүн алдырып койгондор бар. Ошон үчүн мен буга кошулам, эгерде сиздер тармактык маркетинг эмес жашыруун каржы пирамидасы деп жазсаңыздар, анын айырмасын кантип түрүнү жазсаңыздар, ошондо бул элге аябай чоң жардам болмок. Мына катышуучу белгилүү сандагы кардарды тартканда жана компаниянын шарттарын ошол экинчи пунктту толук мындай толук эмес эми бөлүк бөлүк окуп туруп азыр талкуулап кетебиз. Белгилүү сандагы кардарды тартканда жана компаниянын шарттарын аткарганда ал өзү салым катары кошкон акчадан азыраак же көбүрөөк акысын алат деп. Демек мен ушул товарды алсам, анан ушуну көбөйтүп ушундай киреше табам, ушундан азыраак пайда көрөм, зато товарды өзүм колдонуп коем деген ниет менен кирип атат деп. Менде бул жакта слайдда мен каржы пирамидасын көрсөтүп бертам. Акча, акча, акча. Жашыруун каржы пирамидасында акча, элге кереги жок товар, акча. Акча, анча деле кереги жок товар, акча. Ал товарды ал адам кантип ичсеңиз болот. Эгерде көпчүлүк адамдар ал компанияга келгенде бизнес үчүн гана товарды алса, бирок ушул бизнес болбогондо ушул баада сен ушул товарды ала ала элебиз дегенде жооп берсе, ошол суроого жооп бергенде жок албайт экен десе, бул жашыруун каржы пирамидасынын көрсөткүчү. Кыргызстанда жакын арада бир ачылып анан кийин жабылган компаниялардын бири ушундай болчу. 2000 сомго сен ошол колуңа бутуңа эме кремдерди ала ала элең десе иштегендер жок дейт. Эгер бул бизнес жок болгондо. Түшүнүктүү. Мына жашыруун каржы пирамидасынын белгиси. Демек ал адамдар биринчиден ошо 2000 сомго ошол продукцияны албайт эле, андан арзан болсо алат эле. Эми көрдүңүздөр э, бул жашыруун каржы пирамидасынын белгиси. Бирок чындап батыштан келген, чет өлкөдөн келген компаниялар бар. Алар кымбат сатса, демек бул жашыруун каржы пирамидасы деген бул туура эмес. Жок. Алар мындайча айтканда бизге Adidas айталы Dolce & Gabbana же болбосо Tommy Hilfiger ушул сыяктуу батышта популярдуу болгон компаниялар бизге келчү болсо, алардын товары кымбат болуп калат.
негиден да алар бизге жараша товардын баасын түшүргөн жок. Жана алар товарын ошол жакта өндүргөндүктөн, ошол жакта чыгарып, ошол жакта саткандыктан алар ушул баада сатып көнүп калган. Бизге келгенде алар арзан жатпайт, бирок бизге келгиче ал товарды көтөрүлгандар аз, ошол үчүн биздин ишкерлер андан да көбүрөөк кошот. Себеби тоокел көбүрөөк. Азыраак адам алгандыктан алар көп акча таба албайт андан, ошол үчүн кымбатыраак сатат. Көрдүңөр э? Ошол үчүн ал товар бизге келгенде кымбат болуп келет. Бирок ал батышта орто жашаган адамдар үчүн товар. Ал кымбат байлар үчүн чыгарылган товар эмес. Ал орто жашагандар үчүн товар. Бизге келгенде байлар үчүн гана болуп калат. Ошол сыяктуу тармактык маркетингде дагы ошол көрүнүш бар. Бул дагы бизнестин бир түрү, сатуунун гана башкача жолу деп айтылат. Бул дагы бизнестин бир түрү болгону сатуу жолу башкача. Ошон үчүн ошол эле мыйзам бул жакта иштеп атат. Ошон үчүн товар кымбат болсо эле бул жашыруун каржы пирамидасы деп айтууга болот. Негизсиз кымбат болгон болсо, негизи жок, себеби жок кымбат болгон болсо, өзгөчө Кыргызстандан чыгып туруп кымбат болуп атса, бул жерде суроо туулса болот. Казакстандан, Россиядан чыгып туруп кымбат чыгып атса, Кытайдан чыгып туруп кымбат чыкса, анда суроо туулушу мүмкүн. Эгерде Кытайдан чыгып туруп негизги жасаган иштеген мамлекеттер чет өлкө болсо, анда суроо туулбашы мүмкүн. Ошон үчүн бул жерде конкреттүү моментке караш керек. Эгер адамдардын тартуу иши үчүн акысыз алса, ал тармактык маркетинг эми акысын алса, адамдар тарткан үчүн мен жоомун болот. Эгер адамдарды тарткан үчүн акысын алса, анда ал тармактык маркетинг эмес деп атат. Ал каржы пирамидасы болот деп атат. Бирок жашыруун каржы пирамидасы бар, аны билиш кыйынрак. Демек каржы пирамидалардын бардык түрү арам. Буга кошсом, жашыруун каржы пирамидасы бул арам. Чыны эле тармактык маркетинг бул адам. Азыр көрөбүз эмне эсептеп. Мына көрүп атабыз, мен биринчи эле пунктту көрсөттүм, гараж турма чыкты. Риба көрүп атабыз азыр. Бул жерде эптеп эле элге акча, элден акча жыйнап алуу эмес тармактык маркетингдин чыныгы максаты. Азыр көрөбүз бул боюнча. Башкача айтканда, товар келишимдин формалдуу бөлүгү гана болот. Эгер катышуучу шарттарды аткара албай калса, ал берген акчасын жоготот. Демек формалдуу бөлүгү болсо, бул анда каржы пирамидасы же жашыруун каржы пирамидасы. Бул мыйзамсыз жашыруун каржы пирамидаларына болот. Азыркы айтылган нерсе. Экинчи пункт Рибада. Жашыруун каржы пирамидасы дагы бир жолу айтам, бул арам. Буга кошулам. Анткени дегенде ал компаниялардын негизги максаты элден акча жыйноо. Товарды сатып андан пайда көрүү эмес. Жана ошол тармактык маркетингде иштегендерге сатканы жардам бергиле деп чакырган көрүнүш эмес. Сатканы жардам бергиле эмес, мага акча жыйнап берген жардам бергиле. Дегенде болот. Ал компаниялардын негизги максаты көп жылдык стратегиясы жок. Алар 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл келечекте биз ушул базарда күчтүү эле болобуз деген максаты жок. Алардын максаты жакын 3 жылда, 5 жылда элден акча жыйнап алуу. Ошон үчүн товар негизсиз кымбатталган. Ошон үчүн бул жашыруун каржы пирамидасы алар арам. Биз дайым ишти баштоо үчүн өзүңүзгө ансыз деле керектүү же реклама иши үчүн керектүү продукцияны гана алыңыздар деп айтабыз. Сиздер дагы тармактык маркетингде иштеп атсаңыз ушуну айтыңыздар. Керексиз товарды албасын. Керексиз только реклама иши үчүн гана керектүү болсо алсын. Демек тандаганды туура тандасын. Албетте бизде ассортиментте Кыргызстанда 3000ге жакын товардын түрү бар. СНГ мамлекеттеринде Россия, Казакстан сыяктуу чоң мамлекеттерде 6000ге жакын товардын түрү бар. Ошон үчүн ал ассортиментте мен ойлойм өзүнө керектүү дагы элге реклама дагы керектүү товарларды таба алышат. Ошон үчүн биздин компанияда тим боле бул өтө реалдуу. Бизде сатылып аткан товарларды адамдар башка дүкөндөрдөн алып атышат ансыз деле. Э жана айткандай ошол эле баада, бирок бизнес баштай албай атат, бизди баштап атышат. Көрдүңүз э? Ушул гана айырмасы. Бул гана ал жакта дүкөндүн ээси гана сатып атат, пайданын баарын өзү көрүп атат. Бизде компания турат, жок, биз өзүбүз жетишпейбиз, биз чоң деңгээлдеги, биз Кыргызстан деңгээлинде же кичинекей шаардын деңгээлинде бизнес эмеспиз, биз дүйнөлүк деңгээлдеги бизнес болгубуз келет, ошон үчүн силерге окшогондор аркылуу саткан жолду таанат. Так, эгер катышуучу шарттарды аткара албай калса, ал берген акчасын жоготот. Бул боюнча сүйлөштүк, тобокел. Бул тобокел, бул кумар эмес. Бизнесте тобокел бар. Эгерде кумар болсо да адамдар соода кылса алып калышы мүмкүн, албай калышы мүмкүн. Каласак беребиз, каласак бербейбиз дейт. Кумар да. Пешенең бар болуп калса алдым, пешенең жок болуп калса албадым. Пешене да эмес, менетте иш. Статистика жана айткан статистиканы жасаган адам сөзсүз түрдө ийлиге жетет. Мындай шарт бул сыяктуу келишимдерди кумар келишимдеринин жана натыйжасы белгисиз гарар келишимдеринин категориясына кошот. Бул боюнча жооп берип кеттим. Көпчүлүк бизнесте, кадимки бизнесте башка компанияда ушундай көрүнүш. Башкача айтканда, адам бирден акчасын чыгара албай калышы мүмкүн. Бирок ал өзүнүн колунда, ал тобокел өзүнүн колунда. Жасап кете алса, ишти уюштуруп кете алса, ишти туура уюштура алса анын колунан келет. Кээде адашуу болот, туура эмес бизнес тандап алдык, туура эмес убакта баштап алдык. Кадимки бизнес үчүн сиз чет өлкөдөн бир товар алып келсеңиз, ошону элдер түшүнүшү мүмкүн, кабыл алышы мүмкүн, кабыл албай калышы мүмкүн. Бул дагы тобокел кээде биздин колубузда эмес кээ бир учурлар. Бирок көпчүлүк учурда бизнесте болуп кетиши, болбой кетиши бул биздин колубузда жана албетте
Кудайдын Алланын берекесинен да болот албетте бул нерсе. Бирок Алла да береке рыскына ошол биздин кыймыл аракетибизге жараша берет. Аны билсеңиздерге. Ошол үчүн мен 100% өзүбүздүн колубузда деп айтам. Бирок көпчүлүк учурда бул биздин колубузда деп атам да. Бизде ишти баштоо үчүн ансыз деле мына айттым 1000 сомдук көлөмдө алып баштайт. Колунан келбей калса эч нерсе жоготпойт. Башка дүкөндөрдө алат. Башка бизнес баштай албайт. Мен 1000 сомдон глобустан товар алып, андан кийин бизнес куруп алдым деген сөздү өмүрү укканыбыз биз э. Бирок тармактык маркетингде биздин компанияда сиз аны утурасыз. Мен да 1000 сомдук товар алып баштаган азыркы учурда миллионер. Башка жакта бизнес баштоо үчүн чоң акча и бул бизнести баштап нөлдөн ушул бизнести баштап 1000 сомдук товар алып азыркы учурда 4 бизнесмен эсебиз. Бирок баштаганда ушул бизнестен баштаганбыз. Башка жакта бизнес баштоо үчүн чоң акча керек. Эч кимден колдоо үйрөтүү жок. Жада калса ошол арам кредитти алып башташ керек болот. Демек азыркы учурда эгерде биз тармактык маркетингди түбүбүз алып арам дечи болсо, эгерде ушул билими жок, сабаты жок чечимдин негизинде арам десеңиздер, сиздер адамдарга нөлдөн бизнес баштап байып кетүүгө шансты жаап саласыздар. Андан көрө барып дүкөн же бир бизнес ач, кредитке арам акча алып бизнес баштай алыңыздар. Ошондой эсте алып коюңуздар. Ошон үчүн бул нерсеге этият болуп мамиле кылыңыздар, туура болмок жакшылап изилдеп коюп. Так, риба, деги эле риба, сүткорлук барбы тармактык маркетингте деген суроо болчу болсо, көрөлү. Деги эле риба, сүткорлук деген бул эмне? Бул бирөөнүн эсебинен акча табуу деген болчу мүмкүн, э? А бирөө иштейт, сен иштебесин акча аласың. Же болбосо, бирөө утулат, сен утасың. Кредит ошон үчүн арам деп атат, э? Кредит алган адам утулуп атса дагы, төлөй албай кыйналса дагы, ал кредит баары процентин алат. Ошон үчүн бул сүткорлук деп эсептелет. Сүткорлук деген бул бирөөнүн иштегенинен пайдаланып акысын жеп коюу деген нерсе, бирөөнүн акысын жеп коюу деген түшүнүктө ушундай. Ушундай айтылат. Эми чыныгы тармактык маркетинг компанияларында риба жок чынында. Азыр көрүп кетебиз. Тармактык маркетинг компанияларда иштеген гана иштейт. Мисалы үчүн Инстаграмда бар, эми бизде слайдды көрбөйсүздөр, бирок YouTube'тан көрүп алсаңыздар болот. Жөн эле башында келип калган үчүн киреше жок. Болот хайп негизинде хайп компаниялар бар. Бүгүн келди колго башында болуп каласың деп чакырганда башында болуп калып анан кандай бир себептерден бул жагы кумарга окшогон жерлер бар. Эми ал бешене э. Ошондой учурлар болуп калат жаңы келген компаниялар. Бирок жаңы келип уже базар өз базарын ээлеп анан кийин эле албай калганда ошол ылга ошол электен өттү жаңы келген деген. Биз жаңы келген компания эмес, мен 23 жылдан бери иштеген компания эмес. Мен келгенде ал компания уже 11 жыл болду иштегенине. Биздин компанияда номер 1 эң көп киреше тапкан эң чоң структура курган адам компания 17 жыл иштегенде келди. Ишине болуп атабы? Жок, ишине болбойт, ал башына келди айтат. Бирок жаңы компанияларда болуп калышы мүмкүн. Ал хайп. Хайп деген эмне? Бүгүн көтөрүлдү, элдин баары келди, окуу башында болуп каласыз деп ошол кумарга үмүт кылып, пешенен болуп калса мен башында болуп калам, анан кийин өзүнчө башында туруп калам деп ошол. Анан ал башында турган менен ал компаниянын соодасы түшүп кетет дагы. Мисалы үчүн көйлөк көрүп атабыз. Биздин базарга келген, биздин деги эле ачылган компаниялардын 95% жакынкы 1-2 жылда, 2-3 жылда, 4-5 жылда тагдыры чечилет, тагы жабылып кетет же соодасы түшүп аз эле адам соода кылып калат ал компаниядан. Анын себептери башка, бул боюнча мен өзүнчө видеолордо айтып жүрөм дайым эле. Ошол учурда анан кийин тармактык маркетинг только башында болгондор уттап экен деп деген адашуу көз караш пайда болушу мүмкүн. Жок, баарына да эмес. Хайп компанияларда ошондой, бирок хайп эмес, айталы көп жылдык тренд. Убактылуу тренд бар, убактылуу мындай көтөрүлдү, анан кийин соодасы түшүп кетти. Аларда ошондой көрүнүш бар. Башында келип калсаң бешене болуп калышы мүмкүн. Кадимки бизнестер деле башында мисалы үчүн эч кыма чарек ачсаңыз элге керек товар болчу болсо болуп калды, болуп кетиши мүмкүн өзүнөн өзү жеңил. Бирок ал адам эртең көбөйүп кетет билесиздер, экөөнү эртең көбөйүп кетет, ал мындай караганда анын баркына жетпейт. Бирок чын мээнет менен жетсе боло турган бизнестер бул тармактык маркетинг. Башкача айтканда эгерде ошол хайпте өтүп кеткен болсо көп жылдык тренд. Көп жылдык тренд ал соодасы түшпөйт, акырындык менен өсүп кайра өсүп кете берет. Биз иштеген компания ушундай. Ушул типтеги компаниялардын көпчүлүгүнүн соодасы ушундай болот. Ушул жерде мисалы үчүн жөн эле башында келип калган үчүн киреше жок. 2-3 бутагына тең соода болгондо гана ал киреше көрө алат. Мына менде слайдты көрүп атасыздар, мисалы үчүн сиз мына оң жакты көрөлү, оң жакта мына 20-30 балл атасыз, эми 50 балл, 100 балл. Эми сол жагыңызда эгерде айталы мисалы мына бир жагыңыз чоңоюп кетти, экинчи жагыңызды дагы ровно теңдебесеңиз дагы бир аз теңдеп экинчи жакты өстүргөнүңүздө гана сизге киреше түшөт. Эгерде сиз орто жолдо бирөөнү чакырып коюп башында туруп алып, бирок кимдир көп иштей берсе астыңызда күчтү иштесе сизге акча чыкпайт. Же сизге өтө аз чыкса. Эгерде сол жагыңызды бир аз теңдесеңиз да же оң жагыңызды бир аз теңдесеңиз, бир тарабыңыз өсүп кетсе бул биздин эле компания эмес, көпчүлүк тармактык маркетингдин көбүнүшүндө бар. Эмнеге? Ошол сүткорчулук рибаны кылбаш үчүн. Эмнеге дегенде анын эгерде жөн эле орто жолдо отуруп алып, бир жөн эле бирөөнү чакырып коюп иштебей отургандарга акча төлөчү болсо, анда компания жөндөн жөн банкрот болот.
Сонун. Сонун алган сени жок кылган аракет кылат, сонун үчүн баланс кылган аракет кылат. Баланс дегенде бинарда көбүрөөк баланс болот, э? Ал эми классикада баланс көп болбойт негизинен. Божомолунда өзүн отрыв деп коет, ушул отрыв бар болсо минимум. Минимум бар болсо ал эрес минимум, э? Ал эми бинардык пакет бар да, экөө тең келиш керек. Жок болсо бир жагы чоңураак, бир жагы азыраак, бирок баланс болуш керек. Бизде андай ушундай толку ушундай баланс болсун деген жок. Отрыв деген бар, минимум ушуну жасасаң аласың деген нерсе бар, э? Сол жакта болот. Ошол баланс бар, эмнеге дегенде орто жолдо жөн эле ортомчу эч нерсе кылбаган, чакырып коюп эч нерсе кылбаган адамга бир да компания төлөгүсү келбейт. Эмнеге дегенде ал компания жөндөн жөн кереги жок адамдарга төлөп аткан болот. Жана төлөй берсе товардын баасы көтөрүлүп кымбаттап кетет. Ал эми кымбат жөндөн жөн негизсиз кымбаттап кеткен товарды эч ким алгысы келбейт. Көрөсүз э? Ошон үчүн ал компания эртең жабылып калат. Ал жашыруун каржы пирамидасы же ал туура эмес жолго барган компания. Ал компаниялардын өмүрү кыска. Ошон үчүн бул жерде өмүрү кыска, ал компания көп иштебеши мүмкүн. Ошон үчүн негизинен негизсиз төлөгөн компаниялар өтө аз. Ортомчуларга төлөй бербей жүрөндөчү. Ошон үчүн тегиз деген гана. Ошол тегиз деген бул сиздин иштегениңиздин көрсөтүшү. Ал компания сизди 8-15 кишиге контролдоп, аны кайра жүрөсүң. Мисалы үчүн сиз фарм компанияга ишке кирсеңиз же соода агентине ишке кирсеңиз, сиз ушул ушул точкаларды кыдырдыңбы деп текшерет артыңыздан. Артыңыздан текшерет. Ошону өткөрбөсөңүз сиз иштен айдай берет. Ошол нерсени планда карттырбасаңыз. Бул тармактык пакетика бул бизнес. Сиз айлыкка жалдам иштеп аткан жоксуз. Ошон сизди эч ким 8-15 кишиге текшербейт. Кантип иштетасың деп аласың деп. Сизге эркиндик берди, бирок ал кантип билет сиздин иштегениңизди? Мына ушул баланс менен билет. Ага, сиз жөн эле орто жолдо отуруп алган жоксуз, сиз демек баланс кызат. Демек кылып атасыз, демек сиз кардаларды издеп таап, каттап, аларды продукция алдырып атасыз. Аларга продукцияны сатып атасыз ооз эки болсо дагы. Маалымат берип атасыз, ушул продукцияны кайра кайра кызыктырып атасыз. Кызыккан үчүн алар кайра кайра алып атат. Демек ошон үчүн сизге биз төлөгөн баарыбыз төлөйт, э, көрдүңүз. Ушинтип гана тармактык маркетинг билет. Эми ушул көрүнүштү билбеген үчүн сүткоролук бар деп ойлошу мүмкүн кээ бир адамдар. Ким башкармага да ушинтип адашышы мүмкүн. Деги эле риба сүткоролук бар болот атасы, дагы көрөлү, мына мисалда да көпчүлүк бизнесте ушундай эле көрүнүш. Мына мен мисал келтирип атам. Мисалы үчүн мына суулук салон. Суулук салондо мисалы үчүн менин мисалымда оң жакта бизде күчтүү, тажрыйбалуу мастер келди, биз жаңы салонбуз. Ал кардар көп болгондуктан ал айталы өзү мисалы үчүн 12 миң келеше көрүшү мүмкүн. Ал эми сиздин айталы сол жагыңызда мисалы үчүн айталы деди. Мисалы туура эмес болуп калыптыр, а стилистине 30 миң деп атасыз, 30 миң. Бир стилистиңиз келип 30 миң келеше көрдү, анан кийин эки мисалы үчүн стилист менен дагы визажист, маникюрлөө мастерлериңиз берди, туура эмес болуп калыптыр мисалы үчүн. Айталы алар аз эле соода кылтат, себеби алар жаңы мастерлер, алардын соодасы аз болтат, кардар аз болтат, эми сиз ишкер катары аз эле пайда көрөсүз. Бирок сиздин мастериңиз, сиздин тажрыйбалуу мастериңиз кардар көп болгондуктан ал сиздин салонуңузга келбей, ал көп акча таап кетиши мүмкүн, бирок сиздики арендадан ашпашы мүмкүн. Эмнеге? Эмнеге демес, сиздин бир эле мастер эмес, күчтүүсү атат, башка мастерлер слабый болот. Ошол үчүн мындай караганда өзү актай албайт. Ошондой тажрыйбасы жок дейт, туура эмес көз карашта иштеген ишкер ойлошу мүмкүн, менин мастерим акчанын баарын алып кетип калат. Жок, сиз начар ишкер болсоңуз азырынча, сиздин бизнесиңиз күчтүү ишкер болсоңуз дагы өнүгө элек, өнүгүп элге таанымал боло элек, сиздин жаңы мастерлериңиз таанымал боло элек. Демек сиздин ишкер катары ишиңиз бул эмне? Эми башка мастерлерди өстүрүү. Көрдүңүз э, эки бутту теңдөө дегендей, эки жакты теңдеп, үч жакты, үч бутакты теңдеп баланс кылуу деген. Бул башка бизнесте да бар. Көрдүңүз э? Ошон үчүн бул экономиканын мыйзамы. Сүткөрчүлүк бар компаниялар көпкө барбайт. Андай компанияларды мен көрбөдүм өзүм билбейм. Андайды көрбөдүм да. Жок болсо да, балким мен билбеген болушу мүмкүн, мен балким артынан түшүп издеген жокмун, бирок мен андай көп көрө элекмин да. Риба менен же сүткөрчүлүк менен иштеген компаниялар көпкө барбайт. Так, кеттик анда. Бул жерде боюнча мен эгерде кимдир айтчу болсо бизнестин үчүнчү төртүнчү адамдан келише түшсө бул арам деген ой болсо, мисалы үчүн мына үчүнчү төртүнчү адамдан соодасынан акча түшсө арам деген боюнча мен өзүмдө ютубта видеом бар, көпчүлүк сандар болот. Кыска варианты бар 14 мүнөттүк жана 1 саат, 1 жарым сааттык вариант бар, эки вариант тең. Мунун дагы биз ушул видеонун да кыска вариантында чыгарабыз и узун вариантында чыгарабыз. Так, үчүнчү багыттар, мына үч багыттар, мына үчүнчү багытында мисалы үчүн көрүп койсоңуздар болот, кимдирге бул багытта мен маалыматым жок эле десеңиз, мына ушул сүрөттү скриншот кылып тартып алыңыз дагы көрүп чыгыңыз.